Ассалому алейкум. Былтыркы жылы тигилген алма, Супер Чиф, тамыры М9. Астына чейин кызарган. Туугандар, бүгүн 1-сентябрь болсо дагы үзүлгөнгө чейин бир ай убакыт бар. Бир ай убакытта дагы кара кочкул түскө ээ болот. Эгерде түсү кандай болот дей турган болсоңуздар, мынакей коркпой эле тиксек болот экен. 1300 метр бийиктиктеги алма. Азыр мына колумдагы бул алма өзүбүздүн жергиликтүү крипсон. Крипсондор мына ушундай кызарыптыр, а бул болсо ага караганда дагы кочкулураак түстө болуп турат. Базар тартымы жакшы алма экен, туугандар. Эгер ушул сорттон тиксек, биздин Кыргызстаныбызда жакшы өтүмдүү товар болчудай. Быйыл жүктөмдү кое бердик, былтыр тиккенбиз, быйыл кое бердик. Калибр жакшы. Ар бир алма 100 грамм, 70 граммдан жогору. Мына, туугандар, малинанын арасында тигилген алма. Демек, биздин шартта Супер Чифти жетиштирсе жакшы болчудай.